МТС каналында ойлоп табуучуларга арналган Челистен программасы анын алып баруучусу мен Каныбек Асанкараев саламатсыздарбы. Челистен программасы мамлекеттик патент кызматынын колдоосу менен ишке ашырылууда. Алгач биздин студияга келген сыноочу топ менен таанышып алыңыздар. Арстанбек Бердалиев, эксперт. Абдыкадыр Мамыралиев, кыргыз патент кызматынын өкүлү. Болот Өмүрзаков, инвестор. Кыргызстанда көптөгөн ойлоп табуучулар бар. Алардын арасында абдан уникалдуу, эч жерде жок жана коомго пайда алып келе турган долбоорлор бар. Бирок бүгүнкү күндө ал долбоорлордун дээрлик көбүн ишке ашырууда ойлоп табуучулар каражат жагынан аксап келишет. Челистен программасынын максаты ошол долбоорлордун арасынан мыкты деп табылган проектти инвесторлорго, коомчулукка сунуштоо болуп саналат. Челистен программасы мамлекеттик патент кызматынын колдоосу менен өтүүдө. Андыктан катышуучуларыбызга ийгиликтерди каалап чыгарылышты баштайбыз. Алимбай Сатыбаев. Ош шаарынын жашоочусу. Ден соолукка пайдалуу сууну иштеп чыгуу DAF 1 шайманын ойлоп тапкан. Урматтуу ойлоп табуучулар, сынагын жүргүзүп жаткан комиссия, сиздердин назарыңыздарга сунушталып жаткан аппарат бул деген эки баскычтуу сууну активдештиргич. Орусча айтканда двухуровневый активатор воды. Двухуровневый деген мына бул жерде эки чынжыр коюлган. Bir çinciri men 2 yıl işleyip bu aparat. 2 yıldan gince 1 yıl iştegenden giyin. İkinci çincirin giyip men ikinci yaşası başladı. Bu şol sebepten duğu kuruluna aktivatör degen. En manisi, tiriu su, ölük su deyip atalat. Bu degen jönökü elde aytılat da. Ata katalit, analit deyip aytılat. Katalit, analit je bolsam şelочная вода, şelочтук суу, же болсом кислоттук суу деп. Manisi, biz barız bilebiz. H2O bu degen bayağı ile suunun formulası. Bu aparat degen suunu ikiye bölüyor. Kant bölüyor. Bu bol jönököle çaka. Çakağa mına bol ortosundan iki çaka bölgün bir jentten jasalgan kapça koyulat. Ana bol jede özüngüzdör körgöndö iki elektrot bar. Ortosunda stejin tümündögü elektrot, sırtında kısılsa silindir tümündögü elektrot. Экөөнүн ортосунда ток жүрөт да, бул суу бул жак куйулгандан кийин койгондо экөөнүн ортосунда электрод жүрүү менен 10-15 мүнөттүн ичинде суу деген бир жагына суу тегин көбөйтүп, экинчи жагына кычкыр тегин көбөйтүп, экиге бөлүп коет. 10-15 мүнөт өткөндөн кийин алабыз дагы ичиндеги кычкыр теги көп болгондо бул жака куюп коебуз. Сыртындагы сууну бул деген суу теги көп болгон бул жака куюп коебуз да, ошол менен бир жагында шылочная вода, же болсо шылочтук суу жөнөкөй элде тирүү суу деп айтылган суу, анын эки жагында болсо могул кислоттук суу пайда болот. Анан булардын өзүнүн негизги касиети бул деген 79 жылы Советтер Союзу кезинде Афган согушунда мүмкүн болсо эгерде ушинтип суу экиге бөлүнсө дарылык касиетке болгон болсо колдонолу деп коюп туруп 5 инвизилдүү иштеген экен. Андан көптөгөн кайсы эмнени кантип дарылоо жолдору боюнча баардыгы жазылган. Мына могул көбүнчө эгерде кан басымы жогору болуп кыйналып аткан болсо адам баласы алып туруп 150 миллилитр сууну ичип тамак алдында 40 мүнөт же 30 мүнөт мурун ичип койсо кан басымын нормага келтиришип коет. Азыркы учурда Японияда 5 клиника бар, Германияда дагы клиникалар бар, только ушу суу менен дарылашат. Андан башка кошуна дары дармек кошо отуруп. Анан дагы айтарлык нерсе табияттын өзүндө да ошондой тирүү суу жана өлүк суу булактары бар экен. Тибетте Манас Рават деген көл бар. Ал 5600 метр деңгээлде жайгашкан. Ошонун эле жанында ал тирүү суу деп эстелинет экен, Чугунба деген чиркөөнүн жанында экен. Вот ошол жердеги манах айтып атат 5000 жыл мурун ошол пайда болгон дейт. Ошол жерде Эрнст Мулдашев деген офтальмолог, көзү азиз болгон айымдын көзүн дарылаган адам барып алып туруп изилдегенде эки суунун тең изилдегенин айтып атат. Бул жердеги тирүү жана өлүк суу булагы мындакы жерде долина живой и мертвой воды деп коет экен орусча айтканда. Вот ошол жердеги суулар ошол жердеги адамдарды дайыма дарылап турат экен, алар деген эч кандай дары дармекти колдонбойт экен деп. Анан табияттын өзүнө дагы тирүү суу кайсы бир жайкы мезгилде, кышкы мезгилде саат саат сайын кайсы бир мезгилде болуп турат экен. Ошол мезгилде убагында жуунуп калган болсоң, ошол мезгилде эгинге ийип калсаң да пайда болот дейт да. Эми ошол нерсе мына бул нерсе жасап атат да. Анан бул боюнча бул деген ден соолукту чыңоо багыты бул бир багыты, андан башка айыл чарба багытында эгерде уруктарды алып туруп
Eğer aldığında buğdaydan salıp koysak, bu 10 ünkü. Kiyin kurgatıp durup, anı degen 24 saatka tiriyu suga salgan bolsok, jeosam Şılашына bada. Anı oşonол degen eккенден кийин, кургаткандан кийин, эккенден кийин 30%га чейин өндүрүлүүнү жогорулатат экен. Бул боюнча Юрий Иванович Краснов деген Россияда иштеп атат. Айыл чарба министрлигине кат жазылган эле, алар деген миллиардсага кайрылгыла деген бойдон эле башка жоон беришпеди да. Анан аппаратты жасагандан көрө аппаратты деген көбүнчө адамдар деген колдонгусу келбейт экен да, жалкоо экен адам. Ошол себептен даяр эле кылып туруп экөөнү чыгарып койсок, ошону колдонуп эртең бүлсүнү биздин кыргыз элибизде ден соолу чын болуп, башка жактарга колдонго шарт түзүлөт деген ойдобуз. Мына бул брезенттен жасалган капча. Биз оюбузду ойлогонбуз, гигиена тарабынан эске алуу менен керамиканы колдонот экен башка жакта. Ошо керамиканы койсокпу деп. Керамиканы биз деген берген элек заказ кылып. Ал келген, келгенде койгондо 2 сааттай даярдаган. Биздики болсо 10 мүнөттөн 15 мүнөткө чейин 2 литр шылыштык сууну 1 литр мол кислоттук суунда берет да. Тиги 2 саатта даярдаган эсен ичип көрдүк. Мына могул деген кан басымды түшүрөт деп айтпадымбы? Тигини ичип көрсө көңүлүңүз айланып вообще ичкенге болбой калды. Себеп дегенде ошол чоподон жасалганда составында эмне бар ошол таасир берет окшойт. Сууну алганда экөө тең эмес, бөлөк болуп калат. Түсүн айтып атасыз да, э? Түсү бөлөк болуп калат. Түсү ал деген могул жердеги кабыл алган металлга баалык болот. Эгерде экөө тең нержавейкадан болгон болсо, анда бул саргыч түстө чыгып атканын байкаганбыз. Анан бул жерде болсо башка материалдар болгондуктан мына могул кызыл түстө болуп чыгып атканын байкаганбыз. Бирок могул кызыл түстө болгонун ичип көрсөңүздөр байкайсыз. Biraz kıçkıl, birok öte faydalı da. Anan geçki mezgilde biz uktap atkanda organizm özü kislotunu avalga çötken de. Anan bunu içken de 150 mililitre içip koyuz çatardı. Anan bu degen oşul birinci den şlaktar da öltürdük en. İkinci de parazitler de öltürdük. Anan giyin anan bu onu olsa tamak aldığında. Daima içi vergen bol buydu. Tamak aldığında yarım saat 40 minut murun içilip. Andan giyin tamak diyecek gündüğün gün 1 saatten giyin gana içilip. Anan çayga da koşsa olu. Çayga zavayet etken de Мол деген жөнөкөй сууну кайнатканга караганда бул жерден деген заварка тезирээк жүргөнү байкалган. Эми айтпасаңыз Алибой байке, бул составы приборлор менен силер бир эмет көрдүңөрбү эле? Жана сиз айтып атасыз щелочтук жана кислоттук деген. Ошонун приборлор аркылуу билиш керек да, туурабы? Ошолордун далилдемелери барбы? Абдан туура суроо болду. Бул суроо боюнча биз дагы өзүңүздөр түшүнүсүздөр, технологиялар аябай кол сындуу болгондуктан жасаганга өтө шыктуу болушат. Анан ошол эле кезде аны деген ошол эле врачтар менен сүйлөшүп, алар аркылуу жүргүзөбүз деген ойдо болуп атайын жүгүрүп атабыз. Азыркы учурда Ошто мамлекеттик университетте мед институтубуз бар. Анын деканы менен сүйлөшүп жүргүзгөнбүз. Ал да мени көрүп айтып атат, сен деген 60га чыккан болсоң менден чоң экенсиң. Бирок ошого карабастан жаш көрүнөт экенсиң. Биз көрөлү жакында клиникабызды кое беребиз. Ошол кезде бир палатаны берели деген оюн айтып атат. У меня такой чисто финансовый вопрос. А во сколько вам обошлось изобретение активатора? Примерно. Изобретение или само приготовление прибора? Само приготовление. Само приготовление прибора. Вот если вы обратите внимание, это из алькапонта. Он тоже деньги стоит. Это все вручную сделано. Примерно 3 дня только один аппарат изготавливается. 3 дня. Вот. Но если у нас появятся люди, которые могли бы спонсировать, могли бы именно на промышленной основе выпускать, цена ее может упасть. Сейчас в данном случае где-то в районе 3500 реализуется данный прибор. В районе 3500. А себестоимость где-то в районе 2000. Кечиресиз, могу сизге ой келдиби, жана боржомду суу чыгып атпайбы, жазуу менен мынунчага жардам, муну ашказанга, муну немеге деп. Ушундагы кийин чыгарганда ушул ар бир немесине надписи менен эме кылып туруп, ушундай кылып чыгарсак, производство немеге кое берсек деген ой барбы? Рахмат, бул абдан жакшы суроо. Себеп дегенде азыркы учурда биринчи кезекте аны сатуу жолун ойлош керек да. Ошол себептен биз деген изденүү менен жүрүп атабыз. Тирүүсү кандай беребиз, ак суу башка деп ошентип издеп топтоп атабыз. Бирок өндүрүш аркылуу чыгарганга чейин дагы бир аз убакыт бар. Себеп дегенде 85 литрлик могундай чаканы сатып алганбыз дагы ошого ылайыктап даярдап атабыз. Бирок ага берип атканда бул жерге 110 вольт
түрүктү токтой беретпейсизби? А тиги жерге болсо чаңалуу жогору болгондуктан мощность чоң болгон эме керек, трансформатор керек да. Аны ошону азыр изилдеп атабыз. Ал бүткөнгө чейин бул жактан параллелине жараша дагы изилдөө жүрүп атат. Кандай түрдө берсек, муну кайсы түрдө берсек, муну кайсы түрдө берсек, элди өзүнө тартып туруп, чындыгында эртең бир сүмүшүн колдонуп мен айып кетем деген ишенүүгө жеткен абалга чейин кандай да бир брендтерди бериш керек да, аны ойлонуп атабыз. Рахмат сизге. Кечиресиз, бул сизге патент алдыңыз беле? Патент алганбыз, август 2015 жылы алдык. Ден соолукка пайдалуу сууну бөлүп чыгуу. Артыкчылыктары: тез арада кадимки суудан эки түрдүү сууну бөлүп чыгаруу. Ден соолукка пайдалуу. Кемчилиги чоң көлөмдө чыгарууга эсептелген эмес. Рахмат силерге. Ушу силер бар экенсиздер, биз деген аракет жасап, эртең күнү колубуздан келген эсени элге жайылтсак деген оюбузга көмөкчү болгонуңуздарга рахмат. Анда эмесе кийинки ат салышып жаткан ойлоп табуучубузду кабыл алабыз. Сыдык Ибрагимов. Баткен облусунун Сүрүктүү шаарынын жашоочусу. Үч түрдүү буу жылыткычтары тууралуу оюн ортого салмакчы. Айта кетчү нерсе, көп кырдуу талант ээси. Ооз комузду жаңыча ыңгайлаштырып жасаган. Саламатсыздарбы? Мен мынабыз кадимки эле саз мезгилдеги паровой отопительный да, котельный. Буга мен кошумча мына мурда саз мезгилде мына котелден чыгат эле эми от жалын чыгып туруп мына мунусун эле айттым жалын чыгат да мынан пайдасы чыгып кетет эле да мына анан эле ысып туруп мына неме насоско барып туруп системага кете берет эле а ошого мына немени коштум да саздын немелери мынаны алып туруп буга коштум мына жерде суу бар түтүн бетинен чыгат мынан ысыган суу мынага кайра келип ысып туруп анан системага барып айланып анан насоско келип дагы обратка бияка келет да мына бул мынага кошумча ысытат да 30-40% ысытат бул бул тески бул мынабу тестик мынандай кылып ичиден турба менен бул деле ошондой бирок төрт жолу ичиден турба келген да бул дагы мынанан чыккан жылуулукту кармап калып атат да мурда мына ушундан чыккан жылуулук бети эчтеке ысытпай эле жөн чыгып кеткен да турба боюнча ошону кармап калып атам анан мынабусу болсо бул өзүм ойлоп чыккан бул булардын немесиге окшобойт да жасалганыга бул совсем башкача анан кийин мында экономий энергия жок болот анан кийин неме абдыв деп коет го мыналарды чаңытып дубить эте турган шамал ал шамал менен түтүндү неме күлдөрдү шамал менен учуруп чыгарып мында андай жок да ошол абдыв насос жок болот двигатель жок болот энергия жок болот анан бирок мында мыналарга караганда бул мына төрт этаж агар эки этаж болсо төрт этаж бул азыр бул эки этаж бир этажга деле боло берет эгер төрт этаж он этажга болсо мына бул мына беттеги жылуулуктан теңме тең ысытат себеби мына бул канча бийик болгон сайын бетте көлөм көбөйөт да көбөйгөндүктөн мынаны мен канча ысытсам мисалы 70 градус ыстык болсо бул деле ошондой ысыта берет бирок мынаны мен бул макет да мынаны алып келип эле насоско кошуп койдум бул туура он этаж болобу төрт этаж беш этажга барып туруп айланып келип мына обратка менен бияка кошулат да а мынанын ичинде онта отуздук турбадан андай эме кылып койгом да кошумча жылыта турган мына эми ушул кечиресиз алдагы саяз учурдагы тесттерге ооба кадимки эле саязды мезгилдеги эле тесттерге кошумча мыналарды коштум ал эми аны азыр кантип уже тургузулуп калган бечтерди кантип коесуз анын ичине ушу мисалы үчүн агарге мына азыр төрт этаж беш этаждарда бар а ошого эч жерге тийбей эле мынаны чыгарып туруп сыртыдан же ичиден мынандай турба кошуп туруп эле бетке мына сууну куюп туруп неме кылса боло берет эч жери өзгөрбөйт да бир жери өзгөрбөйт кадимкидей жылуулук бере берет да бул только эле буну мына ушундан кеткен жылуулукту кармап калдым да бирок мына котельниде бул жакшы ысытат экен
Себеби мен биринчи үйүмө жасадым. Үйүмө жасап туруп анан жакшы жылуулук берет деген коңшумуна жасадым. Жасабагандан кийин анан өзүм 2013 жылы Ирсага банкка эме болуп кирдим да, садовник. Анан кышында качагар болосуң деди. Качагарга кирип эме иштедим. Кыш менен түтөй жылуулук жок. 5 тонна көмүр анан жарым күп чыгач отун берди да. Ошол аран жетти де, эптеп жеткиздим. Анан кыш чыккандан кийин 2 жылы мен Рахан Токтоолуна деген директор эле. Мен айттым шуга мен шундай бирдеке ойлоп таптым эле, жасайынбы десем, жасаң деди. Анан жасадым мына. Жасагандан кийин 5 тонна көмүр бер жылдагыдай, анан жарым күп отун берди. Жагып бүткөндөн кийин кыш чыккандан кийин 500 кило эконом көмүр болду. Анан жарым күп жыгач отун эконом болду. А жазып берген, мунча эконом болду деп директор өзү жазып берген. Рахмат ага. Ага мына темир кол жөнүндө айтып бербейсиз. Буну өзүңүз чыгарганыңызбы? Мен бул темир колубуз. Бул темир колубуз мына Иркесе башталды го мына 13 жыл. Анан ошондо айылмай жарыша баштадык. Мен өмүрүмдө буларды эме кылган эмес эдим. Кийин анан ооз комуз кагыпты эмелер. Какса анан мен оозума коюп тишиме койсом. Мен тишим мен жарабайт экен боодо. Кагалбат. Анан мынаны тиштин ордуга жасап алдым да мына. Жасап алдым да анан каксам кадимкидей чыгат экен. Бул мына ооз комузду мына тишке тийгизбесе үнү чыкпайт экен да. Менин тишиме тийгисе мынандай тура албайм. Кагып бербейсиз бунда. Мен көрүңүздөр мына өзүңүздөр. Көрөйлү. Анан бул мынасы, мынасы. Бул өзүм жасаган. Мына шуруп менен да мындай чыгарып туруп эле мынаны чыгарсам эле эмне ноталар деп коебу, ошого боло берет. Үнү кайсы эле артисттердин билбейм эме жоо ничке болгонго мынаны алмаштырам мына. Кана бир кагып бербейсизби? Азыр аны кагып берем. Кагып бериңиз. Бирок мына жаштар дагы эле муну какса боло берет. Алар тиши бар да. Мен биздерин 90 жаш, 80 жаштагылар тиши жок да. Ошолор да кадимкидей какса боло берет. Буу казандарында жылуулукту үнөмдөө. Артыкчылыктары: мордон чыккан жылуулукту үнөмдөө. Түтүндү айлана чөйрөгө зыянсыз чыгаруу. Отун үнөмдөлөт. Кемчиликтери: ири жылуулук берүү борборлоруна эсептеле элек. Чоң рахмат, кезек сыноого келди. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер бүгүнкү 2 катышуучубуздун долбоорлоруна күбө болдуңуздар. Эмесе жыйынтык чыгаруу маалы да келди. Кайсыл долбоор финалга татыктуу? Кимдин ойлоп табуусу уникалдуу жана ишке ашырууга мүмкүнчүлүк ала алат? Сөз кезеги сыноочу топ сиздерде. Так, урматтуу коллегалар, алды беси, буда биз угуп 2 ойлоп табуучу, бирөө двухуровневый активатор воды дейт. Сатыбаев Алимбай, экинчиси Ибраимов Садык. Бул жана котел боюнча Баткенден келген изобретатель экен. Ошол үчүн өзүңөрдүн сунушуңарды киргизсеңиздер, сөз сизде. Эми мен кыскача айтканда паровой экинчисинен баштайын. Паровой отопление бул практически мындай немеге колдонбогондой сезилип турат. Себеби жанагы жасаган немелерде кыйынчылык менен ошол жерге орношулат болуш керек. Мурунку союзналы отоплениянын ошо трубага ошо жылга киргизиш аябай кыйын деп ойлойм. Тут я скажу следующее, хотя изобретение первого участника вне всякого сомнения полезны, потому что вопросы давления это наболевшие вопросы у населения. Но все-таки я считаю, что не согрев дом, хорошо воды не попьешь, поэтому отдам голос за второго участника. Спасибо большое. Таким образом, я думаю, что мы на второй тур предлагаем, как бы сказать, дать возможность это паровое отопление котельно Ибраиму Садыку. Спасибо большое.
Çilistem programmasına katışunu kağlağan oylup tavuğçular da tömündögü nömerge çalıp katışsanızdır olup. Surap belü telefonu 0552-68-0088. Jana WhatsApp arkılı pikirlerinizdir de sunuşlarımızdır de jana sorularımızdır de jönütsenizdir olup. Salamat da olunuzdur.